Эмнегедир улам барган сайын жүрөк мүшүн алган окуялар артып барат. Бир карасаң бирөөнү бычактап кеткен, бир карасаң баласы энесин өлтүрүп салган, карындашын эжесин, кызын зордуктаган айтор бул окшогон мисалдар ондоп саналат. Бул ирет Исмаил атанын арманы да алардын катарын толуктап турат. Мен сиздерге кайрылып жаткан себеби мен Токоо Исмаил Төлөгөнович 1958 жылы Токсор районунун казарман айылында төрөлгөм. 10 баланын атасымын. Мен бул ишке кайрылып жаткан себеби мен 10-чу балам кыз бала. 23 июнь 2012 жылы кызым эрте мененки саат 8:39 чамасында болжол менен. Үйгө кем каршы алыш үчүн магазинге менин үйүм жакта. Ушундай ушу жол менен өтүп бараткан экен. Өтүп баратканда ушу жолдон бул жерде иштеген 4 стройкада иштеген 4 бала тийиштир кызгачы. Анан кыз уруша кетип өтүп кеттир. Анан магазинге барып, магазинден продуктыларды алчу, немелерин алып алып келатса, ошо эле могу ушу чамадан кызды кармап, сүйрөп киришип, төртөлү. Кыз бала кирбегенге аракет кылганда, кызды чапканда моюнга кирпичке жыгылыптыр да. Ошон жыгылганда колум мындайынан моюндан айрылып кеттир. Ошол жерден сүйрөп кирип турган, ошо эле моюнда эки кирпич бар экен, ошонун эки мына могу дабир кирпичинде кан турбайбы? Мына калып калыптыр. Анан эки дагы эки кирпичинде кан мындайынан ушу таанып калган экен. Анан өткөндө тергөөчүлөр келип съемкада деп алып кетишти да. Анан мындан сүйрөп киргизишет дагы. Мындайынан сүйрөп киргизишет дагы кызды алып келип жанагы Назаров Туратбек дегени сол жагынан кармап, Назаров Дөөлөтбек дегени оң жагынан кармап, төртөлөп моюнга жыгып кызды. Эки жагына экөө кармап, Назаров Дөөлөтбек оң жагынан, Туратбеги сол жагынан кармап, колун басып бутул менен оозун көзүн басып кыздын үнүн чыгарбай. Анан үчүнчүсү жана Дамир деген эшеги ал зордуктап, анан төртүнчүсү жана Курманбек уулу Мишербек деген моюнга туруп шухырда турган экен. Анан ошенден аябай кордоп зордоптур да кызымды. Эртең менен. Анан ошенден айтыптыр. Эгерде ушул иш боюнча бирөөлөр билчү болсо, бирөө айтчу болсоң, мунун азыр могу кирпичтин азынан казабыз дагы ошенге көмүп үстүнөн цементтеп салат дептир да. Жок, айтпай турган, айтпайм деп жалдырыптыр да, айтпайм десе анда сен бизди тааныбайсың, сени биз тааныбайбыз деп анан кетирип өздөрү кетип калыптыр. Кыз анан барыптыр үйгө. Мен барсам шымшымдын баары эле чаң чуң, анан колун баары айрык кан ийилеп алган. Мен тааныптыр, кызым эмне болду десең, жыгылып кетти. Эй, жыгылып кеткенде киши ушунча ыйлайбы десем анан эметип кетти да. Анан үйгө кирип кетти, анан барып кирип кетти өзүнүн комнатасына, кийимин чечип жууп антип мынтип аткан. Мен түшүнгөндөр эмесмин, эми мындай окуя болот, эртең менен чак түштө болот деп ойлогон эмесмин да. Ар бирибиздин эже карындаштарыбыз бар. Ошол эле жаш кызды коркутуп зордуктап салышкан 4 баланын бир тууган карындаштары, бир тууган эжелери деле бар болсо керек. 27 июнь күнү кызым бук болгон экен, анан классташтары жоголуп калбай, колуң эмне болгон, тигүү десе керек, бир параллель класста окуган балдар жоголуп калды. Анан ошенден стройкада иштеген 4 бала сабады дептир. Көргөзүп бере аласыңбы дептир, анан көргөзүп бере алам деп анан келишиптир. Келгенде эки баласы жок экен, бирөө Баткенге кеттир, жана Назаров Дөөлөтбек дегени, бирөө Аламидинде жашайт экен, ошол жака кеттир. Анан бийин 3 бала бар экен дейт. Анан 3 баланын экөөнү таанып көргөзүптүр, мына могул экөө сабаган депчи. А үчүнчү баласы жанагы Эркебаев Дамир дегендин досу болот экен, экөө бир квартирада турушат экен, Фочка 6 квартира бирде турушат экен. Анан ошо менен келип туруп классташ балдар келет, алтоо келет да сурайт да, могу кызга кол көтөрүп сабаптырсыңар, эмне деген тамтык, кыз кишиге силерде тууган барбы, кыз кыркың барбы, эже карындашың барбы десе, энеңди атаңды жотоңду эмне былжырайсың деп кайра алар атакага чыгышыптыр. Атакага чыккандан эми алтоо да, алтоонун бул мушташат, мушташкандан кийин анан алар кечирим сурашыптыр, жөгөлөп туруп кечирип кой, кызды сабаган чын дегенден анан кетип калышыптыр. Кетип анан кийин тарап кетишет, тарап кеткенден кийин анан кийин ошонун арасынан Манас деген бала моюнден суусап кетип Мээрим деген магазинге кирип алгам дейт. Ошондон лимонад алып алып ичип чыгып келесем эле бир машина келип токтоп калды дейт. Келип эле ичинен 6 бала түштү дейт, 6 бала түшүп эле колуман толгоп туруп эле машинага салып кетишти дейт. Алып барып анан Ленинский барганча сабап барышты дейт, анан Ленинский көмгө алып барды дейт. Ленинский көм эме тиги Оский көмгө алып барышты дейт. Жанагы Манас деген бала айтат да. Оский көмгө алып баргандан кийин Оский көмдөгү балдар айтты дейт, бизге тиешеси жок киши экен, бизге сигнал түшпөсө биз бул баланы албайбыз деп коюптур. Албайбыз дегенден анан жанагы
Асылбек деген жигит, Хасанов Асылбек Мусаевич деген жигит, жигит эмес, каракчыда, каракчынын достору. Анан Жуманов Ашыр деген аппараттын топтун жетекчисине бериптир, анан Жуманов Ашыр тиги баланы алып калып, таң атканча сабашыптыр. Моуну булчуңетин барын моу жоон санда эсип эсим ооп калды дейт бала. Эсим ооп калганда суудан чачыш дейт анан. Өлүп калат экен деп коркучтук чет анан 4-нчү больница алып келиш дейт. Алып келип анан бизге келгенге чейин эле моу жоон саны жанчылып калган деп справка алып туруп анан диалогго тиркеп коюшту дейт. Кайрат анан иш козгоп коюшту дейт. Жашоонун эми гана жаңы барактарын ачып, жүзүнөн балалыктын күлкүсү кете элек 15 жаштагы кыздын келечегине балта чабышкан 4 бала кылган ишин мойну менен тарткысы жок. Үмүт деген кыз болсо жана Манас деген баланын эжеси болуп атпайбы? Ошол келип атпай, мен инимди сиздин кызыңыз үчүн токмок жеп азыр больницада жада эмеде милицияда жатат. Деген үчүн анан мен чыктым да, анан Ленинске барып эле мен тиги тиги баланы эмне камадыңар деп айтайын деп эле дежурга кирип кетсем эле артыламан уулум кирди, э папа. Кызыңызды сабаган эстек эмес экен, кызыңызды зордуктап салышыптыр. Деп ошондон угуп атпайм, биз баягы эшикке чыгып кеткенден кыз кызга айтат да, ушундай ушундай болгон деп. Анан эле кирип туруп эле арызымды жаздым. Ошондон эле түнкү баягы оперлерди чакыра баштады, тергөөчү жана калда Сопубек Калдар деген эмесин дежурдан звонить этип чакыра башташты. Анан Сопубек Калдар деген эмеси келбей койду. Анан тиги келбей койгондо анан ага эжем эки жолу чалды, сен 16 жаштагы баланы ни за что камап алып туруп сабаптырсыңар, давай эшикке чыгарылды, экспертизаны өткөрүш керек десе, бүгүн түндө мен таң атканча иштегем, бүгүн бара албайм деп келбей койду. Бизди үчүнчү комга чейин алып барды дагы, жана балдарды бат эле кармашты кармагандачы. Бирөө больницага барып жатып алыптыр, токмок жеген балдардын бирөөчү. Анан аны больницадан алды, тээ алыстан көргөзүп ошолбу деп кызыман сурады, ошол деп тааныды. Тааныгандан чак түштүү болгон иш эмени любой кызым айтып атпайбы, мен кино көргөндөгүдөй элестери азыр көз алдымда турат депчи. Анан эле алып барды, комго алып барып, анан биринин аркасынан бирин ушу бир саат, бир жарым сааттын ичинде эле төртөөнү чогултту. Бат эле табылды да. Анан мен МВДга чейин уже тияктарын чыга баштаганда аяктан уже мен мындай бир информация угуп атпаймынбы. Сиздин кызыңыз мурда эле кыз белгиси жок экен кыскасы. Ал жанагы жаткан бала жигит экен. Ошо жигитине болушун эле жана төртөөнү жамандап атыптыр. Ага бул информацияны ким берди десем, опер жана Жуманов Ашырлар берип атат бизге деп. Эми кызды экспертизадан өткөрө элек аларчы. Кызды эртең менен экспертизадан өткөрүп коюшту, анда айтса болот эле да. Өткөрбөй, түнкү 11:00 өткөнгө чейин өткөрбөй атышат. А бирок күндүз эле МВДга чейин билдирүү жазып атышат. А көрсө булардын варианты мындай экен да, кызды жаманатты кылып, кылмышкерлерди алып калып, алардан акчаны болушунча алып, кызга күнөөнү оодарып туруп анан жаап коюшмак экен да, булардын ою ошондой экен да. Жана 4 балага, акмактарга, жөөкүрлөргө, карышкырларга, жырткычтаргачы 129 статьянын 2 бөлүмүнүн 2, 3, 4, 5, 6 пункттары менен иш козгоп, аларга айыбын угузуп, камай турган санкциясын бергенден кийин алар эрежеси боюнча больницадан заключение алат экен. Камаса болобу, ден соолугу кандай деп. Алып барып Сокол районунун больницасына түнкү 2:00 жиберди. Түнкү 2:00 бүтүп атат жана эмечи. Тергөөдө жүрөбүз да. 2:00 алып барса кашайып, аяктын врачтарын да сатып алышыптыр. А энди Алмаз деген дагы опери кошо барган. Дагы опери барган, бирок Алмаз деген опери кашайып ошондон барып дагы экөөнү тиги больницага жаткырып салышыптыр. Исмаил атанын айтымында бул иштин аркасында милиция кызматкерлери да акча жасап калууну көздөшкөн. Акмакты кылып ушул делону мутит этип аткан жанагы опер группанын жетекчиси Жуманов Ашыр деген бар да, анан ГКМнын бир кызматкери бар, азыр аты Данияр же Улан да, мен изилдегеним боюнча аны телефонго сүрөткө тартып алганбыз. Ошол боюнча мен ГКМга жолдош Атахановго кайрылганмын. Монагу жигит да, могу жигит эмес, бул жөөкүр да, мындай айтканда бул деле кылмышкер деп айтса боло берет. Муну ГКМнын кызматкери, бул болсо ошону айдап жүргөн В77-22АИ деген машинаны айдап жүргөн шопуру бул. Монагу кылмышкерлердин эжеси бирдемеси, бул да сот менен сүйлөшүп чыккан аял монагу. Мынакей анан ушунун кесепети дейди. Анан кийин соттун отуруму болду. Ошону айтайынчы, соттун отуруму болду 30 июнь күнү. Соттун отуруму болуп башталарда 1:00 башталар
белгиленген да сотчу. А 3'кө чейин чойду да сот. Ага чейин муну ГКМ'нин кызматкери 1 саатка алды. Анан муну сүрөттө турган аялды жарым саатка алды. Анан жана 59-22 деген Митсубиси минип жүргөн Касанов Асылбек Мусаевич деген акмакты жарым саатка алды да анан кийин сотту баштады. Анан мен айттым башталганда менде өтүнүч бар дедим. Тур деди. Эмне өтүнүчүң бар деди. Жолдош судья. Мен сизге ишенбейм. Анткени сиз соттук этиканын талаптарын одоно бузуп атасыз. Сиз иш башталып саат 1'де баштала турган ишти 2 саат чойдуңуз. Анын башталышында сиз ГКМ'нин кызматкерин моо кылмышкерлерге тартып аткан ГКМ'нин кызматкерин 1 саатка алдыңыз. Андай моо аялды жарым саатка алдыңыз. Тиги баланы 1 жарым саатка алдыңыз. Сизден мен реальный чечимди күтпөйм. Сизден вообще эчтеке күтпөйм. Сизге мен каратпайм деп атпат берсем, прокурордун катышуусунда, тергөөчүнүн катышуусунда. Менин сөзүмдү сүйлөп атасыңбы деген жокто, баштап койду. Башталганда эле 15 сутка берди бирөөнө жанагы Эркебаев Дамир дегенине. Экинчи Назаров Дөөлөтбек деген эмеге 90 чыгарып атканда минут чыгарып атпай. Башында 90'нун башында жазып атат. Назаров Дөөлөтбек ушундай ушундай кылмыштарга катышып, кызды сүйрөп кирип, колун тебелеп, бир жак оң колун, оозун базып, көзүн базып, ушундай аракеттерди жасаган деп келет дагы анан токтом калат деген жерге келгенде кайра сот өзүнүн баягы жазганына кайра каршы токтом чыгарып атат. Назаров Дөөлөтбек ушул ишке активдүү катышпагандыгына байланыштуу, 18 жашка жаңы эле чыгыптыр, боорум ооруганына байланыштуу бир үйдөн эки бир тууган бири өкөөтөн кесилип атыптыр, ошо өкөө кесилип кетпесин деп бирөөнү үй камагына чыгарып койдум дейт. Анан мен туруп айттым эле жолдош судья, экөө эмес бешөө бир үйдөн бир тууган болсо дагы мыйзамды бузду, отуруш керек десем, мен боорум ооруп атат дейт. Мен айттым, эй аксакал дедим, эй аксакал, сенин канча балаң бар дедим, 6 балам бар дедим. Кантип менин кызыма боорум ооруган жок, 15 жаштагы кыздын тагдыры талкаланып атса десем, башын жерге салат. Сенин канча балаң бар десем, 6 балам бар дейт. Асманды карачы десем, асман мынтип карайт. Эмне деп? Эмне Кудайды тааныбай калдың беле дедим. Кудай бар аякта. Сага Кудай жеткирсин дедим. Бөлөк айтар сөзүм жок да. Ошол. Мен чындыкка чыга албай чарчадым. Мен бир эле жолу адамдык ар намысыма шек келтиришпестен кызымды экинчи жолу адамдык ар намысына шек келтирип, ар намысын тебелеп тепсеп, бул кызды мурда эле кызды болгон эмес деген версияны ойлоп таап, кылмышкерлерге жан тартып, ак жазасы үчүн о милициялардын, айрым соттордун, айрым милициялардын жазаган акмактыктарын коомчулукка жеткирүү үчүн экинчи жолу мындай кылмыш болбосун, болсо дагы мындай менин тарткан азапты булар тартпасын деген ниетте коомчулукка көтөрүп чыгып атам. Кудайым буюрса, могу оперлердин, соттордун мына туура эмес чечим чыгарган, врачтардын жана СИЗОго кабыл албай койгон адамдардын үстүнөн иш козготуу боюнча болгон аракетимди жумшайм. Мен башымды сайдым деп айткам. Эгерде ушулар тарабынан мыйзамдуу чечим кабыл алынбаса, балдар тиешелүү жазасын албаса, анда мен буларга жазасын өз колум менен берем дагы анан өзүм келем органдарга. Мындан 2 ай мурун 8 жашар кыз кимдир бирөөлөр тарабынан зордукталып, ал кыздын жансыз денеси табылган. Ошондон тартып бул иштен дайын чыкпай калган. Кыңыр иш 40 жылда билинет демекчи, бул иштин дагы бетин ачып жатам дейт Исмаил ата. Анан дагы бир айтып кете турган маселе, мындан 2-3 ай мурун ушул арча бешиктин гомунан 8 жашар кыз зордукталып 3 күндөн кийин сөөгү тышталып кеткен. Ошондо бир фоторободту көтөрүп алып жана Жуманов Ашыр деген эме бир чоң оперин жетелеп алып арча бешиктен баштап ушу селекциянын айынын баарын кыдырып чыгышкан. Мында адам жашайбы деп. Ошол фоторобот менин көзүмдө калып калыптыр. Баягы кылмыш болгондон кийин эртең менен настроением бузулуп отуруп ошол эсиме келе калды да. Карасам жана 4 баланын ичинде Назаров Туратбек дегендин сүрөтү союп калып да койгондой окшош да. Анан деп тыкатты. Анткени булардын кылмышынын версияларчы, жазаган эмелеричи, методдору оп окшош. Ал дагы күндүз болгон, бул дагы күндүз болуп атат да. Анан 3 күндөн кийин алып барып тыштап кетишкен. Эми карап көрсөм бул кылмышкерлер азыр акмактарчы. Ошол комдун астындагы 2-көчөнүн мындай туурасынан кеткен Садыбакасова деген көчөсү бар экен, 71-үй квартира берилет деп сыртына жазып койду. Ошол жерде квартирада турушат экен да бул акмактар. Менин оюм боюнча, менин түшүнүгүм боюнча мынау кылмыштын мынау жазалган
баягы эмне деп коет жана почерктери боюнча алганда 8 жашар кызды ушулар зордуктаган деп эсептейм да. Бардык нерсени чеги болуш керектир. Канткенде кыз зордуктоону токтото алабыз. Балким аларды эл алдына алып чыгып, ачык жазалайбыз деген суроону шаар тургундарына узаттык. Педофилдерди негизи абдан жазалаш керек. Аларды эл алдына алып, мен айтып атпайм, жана Кытайды байкап жүрөсүңөрбү? Жана атып салып, тиги бугу дегендерди керек болсо телевизордон көрсөтүп коет, анчы эметип алып турат, мондай депчи. Анан ошон үчүн бизге ушул жетпей атат, кичине мындай актуалдуу катары бир андай бирөө экөө табылса мындай абдан бир жаза көрсөткүч керек да алга чын айтып атат. Жазалап коюш керек. Албетте, бул азыркы күндө эң глобалдуу маселелерге айлангандыга өкүндүрөт албетте. Ал эми буларды кантип жазалаш керек? Аларды ар ким ар кандай айтышат да. Мисалы силер айтып жатасыңар, эл алдында жазалаш керек депчи. Буга менин көз карашым туура албетте. Эл алдында жазалап аларды өзүнүн жазасын жада калса аны бул нерсе өлүмгө түртүп жаткандыктан башка жаш кыздардын мындай психологиясына өтө чоң залалын келтирип жаткандыктан сөзсүз аларды эл алдында жазалаш керек. Алар ошол жазаны алууга мындай татыктуу чараны мен ойлошумча катуураак колдонуш керек да. Неге дегенде бизде айыл жерде дагы болуп шаарда дагы көп болуп жатат. Ташбаранга мурда алып жүргөндө азыр закондун негизинде эле жазалаш керек деп ойлойм. Закондун негизинде болуп да. Эми ошолорду жазалаш керек, кыздардын убалы собу бар да. Баягы жаш кыздар келет шаарга, анан аркы беркини билбей эле түшүнбөй эметип алышат, анан ар кандай эмелерге кабылып атпайбы. Ошол ошондой эле. Эми эл алдына жасаласа эми артында ушундай болот экен деп кийинкилер андай ишке барбай калат да. Мезгил жетти да. Мурун эле жеткен болсо керек, билбейм. Эми аларды как положено жазалаш керек. Кандай жооп катарыш керек? Эми кыз зордуктоо боюнча аларды как айбан катары да, аларды негизи катуу жазалаш керек. Эми таш баранга алуу деген билбейм, ал эми ал закондо болбосо мен барып бирөөнү кармадык. Таш баранга алсак наоборот биз күнөөлүү болуп калабыз да законго кабыл алмайча. Значит бир жесткий эме эмелеш керек, түрмөгө камаш керек аларды негизи. Баамдаганыңыздай эле окуя жабырлануучунун атасынан жана сот токтомуна таянып берилди. Бул сөз кылынган тагдыр кимдир бирөөгө жөн гана болуп өткөн окуя болушу мүмкүн. Бирок аны өз башынан өткөргөн жаш кыз унута алар бекен. Бул иш боюнча иликтөө иши кылдаттык менен жүрүп жатканынан кабардар болдук. Кантсе да Исмаил атанын талаптары орундалып, адилет жаза колдонулат деп ишенебиз. Ал эми биз тергөө иштери аягына чыкканда бул аянычтуу окуяга кайрылып, көрөрмандарга кабарлап коебуз.